Жерден сатууга участок үйү менен чыкты, достор. Бул жеринде ысык суу, ар жагында Солнышко пансионат, Авангард салып аткан Елизавета, ошондой эле аэропорттун жанында. Өзүңүздөр келип жашасаңыздар деле болот. Бул жерден жөө басып барып, Ысык Суу көлгө барып түшүп эс алсаңыздар деле болот, достор. Баасы 39 000 доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдор болот. Электричество кеткен, суу бар, андан сырткары да үйдөн сырткары место бар. Дагы строительство көтөрөм десеңиздер, дос туугандар менен, мына Тамчы жактан издеп жүргөндөр менен бөлүшүңүздөр, эң сонун мүмкүнчүлүктөрдүн бири. Сатылып аткан үйгө жакын жерде ушундай жаңы эс алуу борбору түшүп атат, абдан чоң. Бул жерде аэропорттун жанында. А бул жерге келүү үчүн силер сатылып аткан үй тараптан бир 2 мүнөт, 3 мүнөттүк жолдо ушул жерге келсе болот. Эс алуу чоң борбору, кварталдын ортосундагы жаңы конуш, достор. Бул жеринен ара турган болсок, арт тарабы, бул жер аэропорттун аяк жагы болуп калат бул жер. Эми үйгө өтө турган болсок, мына үй кызыл кирпичтен салынган, сапаттуу болуп, эшик терезелери жана ичинде баардык шарттары менен. Мына ээсинин номери 503 07 77 79 номерлерине байланыша бересиздер. Эми участоктун размерин өтө турган болсок, 17ге 40 размеринде, достор. Дагы бул үйдөн сырткары дагы бул жерге гостиница, дагы үй строительство көтөргөнгө дагы кенен участок бар. Ошондой эле септик казылган. Үйдүн ичинде үйдүн размери 8ге 5 болуп, азыркы учурда бирге үйдү киребиз. Мына жаңы эле салыныптыр, полдору ламинат болгон, ошондой эле электричество, суу үйдүн ичинде. Мына өзүңүздөр кириңиздер, мына санузел баардыгы даяр. Булар автомат машинкага да местосы орнотулган. Ошондой эле кухонный гарнитурга дагы кафелдери коюлуп даярдалган. Кухонный гарнитур коесуңар дагы, жашай бересиздер. Бул жерде болсо дагы бир бөлмөсү, мына ламинат, ошондой эле ар бир бөлмөдө теплый пол орнотулган, ошондой эле вентиляция, бул аба киргизип чыгаруучу дагы орнотулган. Трассанын боюнда азыркы учурда арендага деле берип турсаңыздар болот. Өзүңөр келгенде көлдүн жээгине, бассейнге түшүп эс алсаңыздар да болот экен. Базар жок, Элдер Доллар каналдарына лайктан басып, катталып кетиңиздер, биз кызматтабыз. Бир сон.